Мамлекет башчы Садыр Жапаров Улуттук банктын төрагасы Толкунбек Абдыгуловту кабыл алды. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлады. Жолугушууда Улуттук банктын жана банк секторунун 2020 жылкы ишинин жыйынтыктары, 2021 жылга карата пландары талкууланган. Толкунбек Абдыгуловтун айтымында 2020 жыл кыйынчылыктарга карабастан атамекендик каржы системасы үчүн жакшы көрсөткүчтөр менен аяктаган. Улуттук банктын кирешеси рекордтук 8 миллиард 484 миллион сомду түзгөн. Абдыгулов президентке Улуттук банк экономиканы реалдуу секторун колдоого жалпысынан 9,6 миллиард сом бөлгөнүн айткан. Мамлекет башчы Кыргызстандын соода экономикалык өнөктөш өлкөлөрүнүн эл аралык каржы рыногуна байкоо жүргүзүү зарылдыгына токтолуп, өлкөнүн каржы насыялык мекемелеринин туруктуу жана ишенимдүү иштеши керектигин белгилеген. Ошондой эле улуттук валюта курсунун кескин өзгөрүшүнө жол бербөө үчүн бардык чараларды көрүү зарылдыгын айткан. УКМКнын коррупцияга каршы күрөш кызматы жогорку соттун төрайымы Гүлбара Калиеванын үстүнөн дагы бир иш боюнча сотко чейинки териштирүү баштады. Бул тууралуу атайын кызматтан кабарлады. Маалыматта айтылгандай, бул иште Бишкектин Свердлов райондук сотунун мурдагы төрагасынын дагы бир катышы бар экени аныкталып, териштирүү башталган. Териштирүүнүн жүрүшүндө сот бийлигинин айрым өкүлдөрү өткөн жылдын февраль айында жеке касыктан улам интернетке башка судьянын беделин түшүргөн видео материалдарды интернетке жарыялап, муну менен кесиптешин жоопкерчиликке тартууну максат кылышканы аныкталган. Бул окуядан кийин жогорку соттун төрайымы Гүлбара Калиева видео тасмадагы судьяны жоопкерчиликке тартуу боюнча соттор кеңешинин алдындагы тартип комиссиясына сунуш киргизген. Свердлов райондук сотунун мурдагы төрагасы соттук процессин жумуштагы компьютеринин мониторунан чөндөк телефонуна тартып алып, соттолуучунун үнүн атайын азайтып, кастык мамиледеги кесиптешинин беделин түшүрүүнү максат кылган деп айтылат маалыматта. Ал эми жогорку соттун төрайымы бул боюнча мыйзамдуу чараларды көрүүнүн ордуна ишти жаап жашырууга шектелүүдө. Жогорку кеңештин депутаты Дастан Бекешев чекистерге кайра-кайра үй кура бербей, турак жайды жетим балдарга салып берүүнү сунуштады. Белле кетсек, УКМК өз кызматкерлерине 9 кабаттан турган 6 турак жай курууга 580 миллион 935 миң сомдук тендер жарыялаган. Депутат муну адилетсиз деп эсептейт. Ооба, УКМК кызматкерлерине үй керек, маянылары аз, бирок эмнеге ким күчтүү болсо, баарын ала бериш керек. Мага жетим балдар көп кайрылат, аларга акча жок деп жооп бериштен уялып калдым. Эмнеге башкаларга акча табыл Улатта буларга жок. Жетимдерге деле жок дегенде 9 кабаттуу 2 үй куруп бергилечи. Алар тууралуу дагы ойлонуп койгулачы сураныч. Эми акча жок десек алдаган болобуз, деди Бекешев. Ошондой эле ал президент дагы бул маселеге көңүл буруп, объективдүү карайт деген ишеним артты. Жогорку кеңештин депутаты Тазабек Экрамов Баткен облусундагы 4 гүл суу сактагычындагы каналдын Тажикстанга өтүп кетиши боюнча маселени тез арада кароого чакырды. Биле кетсек, кечээ премьер-министр Улукбек Марипов парламентте өкмөттүн курамы каралып жатканда каналдын башы өтүп кеткенин айткан. 4 гүл суу сактагычына келген каналдын башындагы тилекке каршы алдырыптырбыз. Мен бул боюнча дагы тактадым. Бул жерде стратегиялык маселелер бар деп айткан Марипов. Эл өкүлү бул жагдай боюнча тиешелүү комитеттерге тапшырма берип, тышкы иштер министринин расмий Алматын угууну сунуштады. Мариповтун атасы Асамидин Марипов Ош облусунун Ноокат аймактык ооруканасынын башкы директору. Ал 2005-2007 жылдары бийликчил партиянын атынан 2 жолу жогорку кеңештин депутаты болгон. Жубайы Назгүл Марипова жогорку кеңештин тышкы байланыштар жана протокол бөлүмүндө иштегени айтылууда. Бир тууган иниси 32 жаштагы Бакытбек Марипов Ноокат районунун акими. Мыйзамдын 22-чи беренесинде мамлекеттик кызматкерге аны менен жакын туугандык мамилелерде турган адамдардын түздөн түз кол алдында же көзөмөлүндө болгон кызматтарда туруусуна тыюу салынары көрсөтүлгөн. Ал эми райондун акимдери премьер-министрге баш ийет. Улукбек Марипов премьер-министрликке дайындалса, Бакытбек Мариповдун бул кызматта калуусу кызыкчылыктар кагылышын жаратат. Бир тууган эжеси Жамиля Марипова Бишкектеги перинаталдык борбордун баш дарыгери. Өкүл атасы Аскар Шадиев убагында атасы Асамидин Марипов менен партиялашы болгон. Дал ушул жерде Мариповдун Шадиев менен байланышы күчөйт. Аскар Шадиев 2018 жылы кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана мамлекеттик чек арадан мыйзамсыз өтүү беренелери менен күнөөлүү деп табылып, мүлкүн конфискациялоо менен 10 жылга эркинен ажыратылган. Бирок Шадиев Тажикстандын чек арасынан өтүп, АКШ-га чыгып кетүүгө үлгүргөн. Ал эми конфискациялана турган мүлктүн баасы 1,8 миллиард сомду түзгөн. Жаңы өкмөт башчы Улукбек Марипов өз сөзүндө Аскар Шадиевдин өкүл уулу экендигин тастыктаган. Андай нерсе болгон, мен аны кесел айтам, болгон. Бирок мен эч кандай
финансылық, башқа мәселелерді мен өзім ішім тағы атқарғамды. Анын кеңесшісі болғансыз да? Мен Баткен областық администрацияда жардамшы, губернатор жардамшы болып істедім. Азырында байланышыңыз бар ма ақыры қошырда? Жоқ, қылғансыз қошымды. Өкілетті қылғансыз. Жоқ, азыр мен байланышым жоқ. Улукбек Мариповтун мамлекеттик кызматтагы карьерасы 2001 жылы Каржы министрлигинде башталган. Кийинчерээк 2002 жылы аталган министрликтин башчысынын орун басары болуп Аскар Шадиев дайындалган. Ошол эле жылы Мариповтун кызматтык тепкичи жогорулап, бир айдан кийин Шадиев Мариповту өзүнө жардамчы кылып алган. 2003 жылы Аскар Шадиев Баткен облусунун губернатору болгондо Мариповту жанына алып жүргөн. 2005 жылы Шадиев депутаттык мандатка ээ болуп, Улукбек Марипов депутаттын консультанты болуп иштеген. Улукбек Марипов үчүн эсептөө палатасында иштеген жылдар байлык топтоо жылы болгондой. Анткени 2015 жылдагы салык декларациясында 840 000 сом кирешеси жана Toyota Highlander унаасы көрсөтүлгөн. Ал эми Марипов 2016 жылы эсептөө палатасында иште баштагандан кийин 1,2 миллион сом киреши алганын көрсөтүп, унаасынан сырткары 3,5 гектар жерге ээлик кыларын белгилеген. 2017 жылы Мариповтун мүлкүнө дээрлик 1,2 миллион сомдук бодо мал жана кой эчке кошулган. 2018 жылы болсо Мариповтун жылдык кирешеси 1,8 миллион сомду түзүп, 122 гектар айыл чарба багытындагы жана башка жер тилкелерге ээлик кылганы көрсөтүлгөн. Өмүр бою мамлекеттик кызматты аркалаган Мариповдордун миллиондогон киреше гектарлаган жер аянттарга ээ болушат. Топтогон байлыктарынын артында чортаман карапайымдардын эмгеги жатат дешет. Жабырлануучулардын атынан кайрылган Маматали Сыдыков Ноокат районунда жер тилкесин алдырган, иштеп ондогон жарандар эмгек акысын ала албай жүргөндүгүн айтууда. Учурда коркутуу үркүтүүлөр болуп, бардыгы ачык айтып чыга албай жатышыптыр. Булардын кылмыштарын дейли же болбосо шектүүлүгүн айтып келбейбиз. Себеп бүт райондогу жерлерди мыйзамсыз ээл алган. Ээл алыптыр. Эми иштеткен жерлерин азыр булар жашырат. Ар кандай кылып жашырат. Бирок чындап укук коргоо органдары киришип тактаса, уже тактап таткандыр таяр. Анан эми ушундай биз эми мындай ачык коомду түзөйлү деп атабыз. Элибизди өнүктүрөйлү деп атабыз. Мамлекет өнүксүн, уурлар жок болсун деп аткан учурда булардын кайра эле барып чоң бийликке барып калышы бул эл үчүн өтө кооптуу да. Акысын өндүрө албаган беш үй бүлө өкүлдөрү тиешелүү органдарга арыз жолдогон. Бирок орто жолдо арыз дарегине жетпей калат. Алар Мариповтордун Ноокат районундагы кланы жана алар түзгөн райондогу коррупциялык схемаларды тизмектеп беришкен. Айрым адамдардын участоктору жемеге салып, күчкө салып, мыйзамсыз тартып алган. Кара койду, анан сырткары мынау биздин Ош Ноокат жолунда адырлар бар. Үлүштөр келгенче, ушул жерде мыйзамсыз көптөгөн миңдеген гектар жерлерди ал ээлеп алган. Ал ал жерге өзүнүн баягы кол алында ооруканада иштеген бейбетчелерди кул катары иштетет. Бул сыяктуу эмгек акысын бербеген жагдай Мариповдорго таандык, анткени буга чейин эки өспүрүмдү үйүндө кол катары пайдаланып, акысын бербей койгонун балдардын чоң энеси айтып чыккан. Кийин ал жагдайды Мариповдор ооз басырык аракети менен милицияга жеткирбей жабышкан. Бүгүн Борбор калада өткөн Мариповдорго каршы митингде акысын ала албай жүргөн жарандар да бар. Ал эми жабырлануучулардын айтканына эмгек акысын, жер тилкесин ала албай жүргөн жарандар боюнча Улукбек Мариповдун иниси Бакытбек Марипов үн катып айтылган дооматтарды четке кагып келет. Роза Ахматжан кызы Мирзат Нууманов, 7-нчи канал, Ош. Бакытбек Марипов Ноокат районунун акими кызматынан бошотулду. Кыргыз Республикасынын премьер-министри Улукбек Марипов буйрукка кол койду. Ага ылайык Марипов Бакытбек Асамединович Ош облусунун Ноокат районунун мамлекеттик администрация башчысы акиминин кызматынан бошотулду. Мындай чечим кызыкчылыктардын кагылышын четтетүү максатында кабыл алынган. Анткени Бакытбек Марипов өкмөт башчы Улукбек Мариповтун бир тууганы. Мыйзамдарга ылайык жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары аткаруу бийлигинин курамына кирет жана түздөн-түз премьер-министр башыет. Белгиле кетсек, президент Садыр Жапаровдун жаңы мамлекеттик кадр саясаты жөнүндө жарлыгынын негизги багыттарынын бири бирдей мүмкүнчүлүктү камсыз кылуу үчүн шарттарды түзүү, жарандардын мамлекеттик жана муниципалдык кызматка жана коррупциянын тобокелдиктерин азайтууга кадр маселелерин чечүү. Карасу районунун Кашкар кыштак айыл өкмөтүндөгү Дадан Султанов атындагы жатак интернатынын 6 окуучусу ууланып ооруканага түштү. Учурда алар Ош облустар аралык бириккен клиникалык балдар ооруканасында дарыланып жатышат. Бул тууралуу маалыматты аталган оорукана менен райондук билим берүү бөлүмүнөн тастыкташты. Белгилүү болгондой, балдар 3-чү класстын окуучулары. Алардын биринчиси ооруканага 2 февралда саат 2:00 чамасында келип түшкөн. 6 окуучунун бирөөсү жандандыруу бөлүмүндө жаткырылган болчу. Бирок бүгүн неврологияга котордук. Экөө бир күн алгач
алғашқы жардам көрілгендон кейін үйлеріне шығарылды. Қалғандар навалы жақшы дарланып жатышат, деді оурукананын башчысынын орынбасары. Азырынча балдардын так эмнеден ууланганы белгисиз. Айтымдарында дүкөндөн шоколад алып жешкен. Ал экспертиза үчүн санитардык эпидемиологиялык борборго жөнөтүлгөн. Бүгүн 4 февральда Бишкек мэриясынын алдына чогулган 20 киши мамлекеттик мектептерди, бала бакчаларды ачууну талап кылышты. Алар Кыргызстандын башка аймактарында мектептер, баш калада базарлар жана соода борборлор кадимкидей тартипте иштеп жаткан учурда онлайн окууланып жатканына нааразылык билдиришти. Чогулгандардын алдына чыккан вице-мэр Айжан Чыныбаева баш калада мамлекеттик мектептер менен бала бакчалардын ачылбай жатышынын себебин коронавирустун жайылышынын алдын алуу аракети деп түшүндүрдү. Евразия экономикалық биримдигине кирген өлкөлөрдүн жарандары 2025 жылдан тарта биримдиктин ичинде үйдөгүдөй мобилдик тарифин колдоно баштайт. Бул тууралуу Российская газета басылмасына берген маегинде Евразия экономикалық комиссиянын атаандаштык жана монополияга каршы жөнгө салуу министри Арман Шакалиев билдирди. Мобилдик операторлор үчүн үйдөгүдөй тарифи биримдиктеги өлкөлөрдөгү ички тариф менен роумингтин баасын теңдөөдөн келип чыкмакчы. Демек, жарандар ЕЭПтин кайсы мамлекетинде жүрбөсүн өз үйүндөгүдөй эле тарифти колдонуп, ошол акчаны төлөшөт. Учурда бардык өлкөлөрдүн мобилдик операторлору менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Алардын ар бири ар башкача иштейт. Кээ бири мүнөттүк тарифтерди колдонсо, айрымдары 10 секундтук тарифке басым жасайт. Мунун баарын бир системага салышыбыз керек, деди министр. Түркияда коронавирустун түштүк Африкада табылган түрү 2 адамдан, Бразилияда табылган түрү 1 адамдан аныкталды. Бул тууралуу өлкөнүн саламаттыкты сактоо министри Фахреттин Кожа Twitter баракчасына жазды. Өлкөбүздө вирустун Британ штаммына чалдыккандар 196 жетти. Мындан тышкары 2 адамдан түштүк Африкада табылган түрү, 1 адамдан Бразилияда табылган түрү аныкталды деп жазды министр. Ал калкты сактанууга, коопсуздукту күчөтүүгө чакырып, күрөш тынымсыз улана берерин билдирди. Түркияда 40 суткада алынган маалымат боюнча 8102 адам коронавируска чалдыгып, 117 адам каза тапкан. Пандемия башталгандан бери бул дартка чалдыккандардын саны 2 миллион 300 миң адамдан ашып, 26 354 бейтап көз жумган.